Так, урматтуу ушул домдун жашоочулары. Деми өрт бул тилсиз жоо дейт. Тагдыр насип экен, пожар болду, өрт чыкты, ушундай болду. Айла жок. Мага урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич тапшырманы берди. Ошол жерде жеке өзүң көзөмөлүңө ал, өзүң контролго ал, толук ошол үйдүн күйүп кеткен чатырын, күйүп кеткен үйлөрдүн баардыгын жеке көзөмөлүңө алып бүтүр деп тапшырманы мага берди. Рахмат, рахмат, рахмат. Кыжалат болбогула. Мен азыр тиги 13-этажга чейин чыгып түштүм. 13-этаж мансарда экен. Мансардадан эки жагында алтыдан квартира бар экен, бүтпөгөн, ПСО. Бир жагынан үчөө бар экен. Пешенебизге студент кыздар жашачу экен. Ошо биттеси мен жашайм, мен жашайм. Мен сизди абдан жакшы билем. Кечиресиз, агай. Андан кийин 13-этажда толук күйүптүр, үч квартира жашачу экен, калгандары под ПСО экен. 12-этажда бир квартира күйүптүр, 11-этажда бир квартира күйүптүр, 10-этажда бир квартира күйүптүр и алтынчы этажда бир квартира күйүптүр. Ошол күйүп кеткен квартиралардын толук, полностью меренесени бүтүрүп беребиз. Азыр эже. Кандай? Урматтуу жашоочулар, азыр эми, урматтуу жашоочулар, азыр бир аз сабыр кылып туруңуздар. Үстүндө бир аз кровля калыптыр жана жыгачтар. Ошол өрттөрүн өчүрсө болду. Пожар балдар иштеп атат, пожарныйлар. Эч ким тийбейт, милиция карап турат. Мен да көзөмөлдөп азыр милиция балдарга айтып чыктым. Балдар, уят, элдер кырсыктап турса, бирөөнүн эшигин ачпагыла дедим. Эч кандай андай жок, андай жок. Мына балдар карап турушат. Мен ушул жерде кечке боломун, кечке болом. Азыр кичине бияка пока кооптуураак. Кооптуураак, пока баспай тургула. Азыр те үстүндө көрдүңүз бүт эти колонналар. Ошолордун баарын түшүргөндөн кийин анан киресиңер. Биз толук үстүндө тинекелерди алып, эртеңден баштап, Кудай кааласа, керектүү стройматериалдарды алып келип, эми мынабу жамгыр чачырга калбай толук бүтүрүп, силерди киргизишке аракет кылабыз. Макулбу? Ооба, кыжалат болбоңуздар. Баары жакшы, Кудай Жата кааласа. турган жерим жок. Кыжалат болбоңуздар, баардыгы жакшы. Ыйрабагыла, баары жакшы. Мындан дагы хуже болуп кетиши мүмкүн болчу. Мынакей МЧСтин балдарына рахмат, милициянын балдарына рахмат, элге рахмат. Мына пешенебизге эч ким жабыркабайт. Эми Дүйнө табылат, эже, ата, дүйнө табылат. Мына канча мына балдарыбыз каза болуп калганда эмне болот элек? Азыр ыйлап отурат элек. Пешенебиз бар экен мынакей. Эми ушу менен чыгып кетсин. Сабыласызбы? Могу лифттер да күйүптүр, лифттер да толук алып келип коебуз. Толук алып келип коебуз. Мен жата турган жерим жок, айтып койгулачы, мен эми кусайым келбей атат. Сабылат, айтчы сен. Ау, ау.